32 жыл мурун мамлекеттик тилди жаңы маккам берген учурда башка улуттардын өкүлдөрү ырдап, бийлеп, ошону колдонуу чөйрөсүн кеңейтип баштаса, ага белек бере койгон тенденция бүгүн дагы негизги иш-чаралардын бири болуп тургандыгы өкүндүрөт. Анткени буга чейин электрондоштуруу башка дүйнөдөгү баягы 7100 тилдин ичинен эң актуалдуу болгон 40 тилге кошуп, кыргыз тилин да үйрөнүүнү жеңилдеткен методдор болуш керек эле. Терминкомдун иштеп аткандыгы болуш керек эле. Бирок ошого карабастан иш кагаздарды колдонуу чөйрөсүндө жана мыйзам чөйрөсүндө жакында эле кабыл алынган конституциябыздын дагы башкы түп нускасы кыргыз тилинде жазылып аткандыгы кубандырат. Негизи иш бар, дагы кылчу иштер көп деп ойлойм. Бүгүнкү күндө кыргыз тилин кеңири жайылтуу боюнча дагы кандай маселелер болуп жатат? 1-класстан 11-класска чейин бардык мектептерде окутулган кыргыз тилин окуган окуучулар 11-ди бүткөндөн кийин кыргыз тилин билбей бүткөн деле учур бар. Бул деген сөз ошол мугалимди кармоо, ошону окутуу, ошого кеткен материал техникалык база жана каражат асманга кетти деген түшүндүрөт. Балким ошону ыңгайлуураак кылып түшүндүрүүнүн жолдору бар. Мисалы, орус тилдүү мектептерде эне катары мен өзүм 5 балам бар, окушат, бирок ошолордун кыргыз тили китебиндеги тапшырманы аткаруу мүмкүн эмес. Жөнөкөйлөштүрүлгөн жана колдонуу чөйрөсүнө ыңгайланыштырылган окуу китептерин жазуу биринчи талап болуш керек. Анан кыргыз тилин үйрөнгүсү келгендер үчүн онлайн форматта окутууга мүмкүнчүлүк, анимациялык, мультипликациялык нерсени иштөө бизде аксап турат. Кыргыз тилинин башка тилдерден өзгөчөлүгү тууралуу эмнелерди айта аласыз? Тил бизде так, үйрөнүүгө ыңгайлуу, анан баягы род деп коет татаалдаштырган ошондой түшүнүктөр жок болгон үчүн башка түрк тилдери сыяктуу эле түшүнүүгө жеңил. Анан дүйнөдө кеңири колдонулган тилдерге айландырууга мүмкүнчүлүк бар. Анткени туризм боюнча, экономикалык борбор боюнча жана Орто Азияда дагы биз баягы демократиялык аралча деген атыбыз бар эмеспи, ошого байланыштуу бир топ бейөкмөттөр уюмдар жайгашкан мамлекет катары. Анан Түркия, түрк дүйнөсүндөгү көп өнүгүп кеткен мамлекеттер биздин тилибизди котормосуз 50%га чейин түшүнүүгө мүмкүнчүлүгү болгондуктан абдан ыңгайлуу, мүмкүнчүлүгү бар, перспективасы бар деп тил деп эсептейм. Анын эң биринчи багыты катары биз дүйнөдөгү окуп жаткан жаштарыбыз аркылуу биздин баалуулуктарыбызды, биздин маданий мурастарыбызды дүйнөдө эң чоң болгон манас эпосун ошолордун тилине жол жоболоштуруу жана которуу деген сыяктуу нерсеге каражат бөлүү жана артыкчылык берүүнү колго алуучу мезгил келип жетти. Деги эле мамлекеттик тилде ар бирибиз таза сүйлөө, таза сактоо үчүн эмнелерге көңүл бурушубуз керек деп ойлойсуз? Эгерде мамлекеттик тилге кандайдыр бир шарттарды түзүү бүгүнкү күндө чоң зарылдык болбогондо, балким мамлекеттик тил тууралуу мыйзам да кабыл алынбак эмес. Анткени ал колдонуп жаткан болсо, биз билип атпайлыбы, биздин кошуна өлкөлөрдө мамлекеттик тил боюнча комиссия дагы мыйзам деле жок, бирок мамлекеттик тил кайсы бир деңгээлде өзүнүн ордунда колдонулат. Мен ойлойм, колдонуу чөйрөсүн кеңейтиш үчүн бардык шарттарды түзүп алып, ошол эле мезгилде талаптар болуш керек.